Эй, айтышка чачкан жарыгын, адаштырбаган калыбын мен көрүп азыр сүйүндүм. Аман эсен келдиңби бүгүн, Садыгым? Баягың эле бойдонсуң, а мен бир аз карыдым. Балдар менен бир чыгып турган кезим айыбым, а бирок карылыкка башымды ийбей турган кезегим, катарынан айтыштын чийбей турган кезегим. Могу жаш балдарды четинен иргей турган кезегим. Жаркыл балдар өсүшсө, жамандыкты туугандар мен бүгүн билбей бир тургану кезегим. Эй, Амантайдын бир жакшы ыры бар: айланайын элмишим, кээде хан, кээде дербишим. Амантай жакшы түшүнөт ал элмирдин баардык белгисин. Анткенимдин себебин Амантайдагы эр киши, казак, кыргыз тең билчү Элмирбектин эргүүсүн. Азыр тирүү болгондон ай, а мүмкүн айланмак беле жер.